Садыр Нургожоевичтен сураңыздар. Бир сааттын ичинде уволить этти, мен бир сааттын ичинде уволить эттим. Мен сиздин бул кишинин ордунда болгондо, ошол жерде залдан кууп чыкмакмын да. Азыр мына маалымат келди, Алымкадыр Бейшеналиев жумушунан бошоду деген келди. Мен кечирим сурайм. Анда кыргыз фармациянын жетекчиси эмне үчүн жумуштан кетти? Садыр Нургожоевичтен сураңыздар. Эмнеге? Бул основаниясын айтып койсоңуз болот да. Основаниясын мен айта албайт экенмин. Садыр Нургожоевич өзү мага приказ берди, бир сааттын ичинде уволить этти, мен бир сааттын ичинде уволить эттим. Менимче, уюштуруу иштерин алып барган эмес, реализация болбоптур. Азыр 600 миллион, өзү 800 миллион бөлдүк беле? Жок, ал жерде баардыгы иш жүзүндө эмес, өзүнүн личный эмесинен кетти да. Мындай жолдо кетип атып, түз эфирди угуп турдум да. Анан бул жерде Айзарахан Нышановна суроо берди да: кыргыз фармациянын жетекчисин эмнеге алып койдуңуз десе, ал киши, мен абдан таң калдым да, ар кандай министр мынтип жооп бербеш керек. Президент тапшырма берген үчүн бар, президенттен сурап ал деген, бул туура эмес да. Ошондой жооп болбош керек эле. Айзарахан Нышановна унчукпай койду. Мен сиздин бул кишинин ордунда болгондо, ошол жерде залдан кууп чыкмакмын да. Президент айткан күндө дагы президентти сатпаш керек да антип. Сен жетекчисиң, сен жооп бересиң да, туурабы? Мына жалпы жетекчилер отурат, мына сиз отурасыз, кандай дейсиз? Барып президенттен сурап ал. Бул эми министрдин сөзү эмес да. Ай, бул уят, бул тарых алдында уят да. Мен бүгүн ошон үчүн келдим эле, атайынчы тетиктен жумушумду таштап коюп. Айланайын министр мырза, сиз саламаттык сактоо тармагынын аки чүкүнөн баштап баарына сиз жооптусуз. Кандай болгон күндө дагы сиз да, могу себеби мындай же себеби жок болсо, мен сизге өзүмчө айтайынчы, ушундай болуп калды, саясат ушундай болуп калды деп бир дипломатия керек болчу да. Анан ушундай эле башыңа балта менен бир чапкандай сүйлөдү да. Бул киши да унчукпай койду, баягы сыйлап эле унчукпай койду менин оюмча. Анан экинчиден, мындай бул жетекчи даяр болуш керек да. Ар кандай ситуацияда мамлекетте мыйзам деген бар, мыйзамдын тил, мыйзамдан чыкпай сүйлөш керек да. Анан ошол жерде айтып атат, кыргыз фармация моундай, тигиндей, бул аябай биз эмени убыточный дейт дагы. Анан кайра эле өзүнүн сөзүнө өзү каршы чыгып эле, биз моунча пайда көрүп атабыз, анан мен тиги иштеген ошол жана Элеман дедиби, Элемандагыларга моунчодон айлык берип атам деп, ушундай башаламан өзүнүн сөзүнө өзү нонсенс, каршы бирдемелерди сүйлөп атты да. Уяласың да, министрдин деңгээли андай болбош керек. Мен кайсы министр болсо деле ушинтип сүйлөсө, мен айтмакмын да, тиги мындай болбош керек эле. Анан могу өткөн жума, сиз жакшы билесиз, онкологияда бир жапжаш мугалим, ой, неме, врач 119 000 пара столунда турат да, жадырап. Ошол ай бир күндүк жумушунда 119 000ден тапса, бул онкологиялык оорукана эмес, бул жер бир бизнес центр да. Онкологиялык борбор эме оорукана эмес эле, ал жер бизнес центрге айланып калыптыр деп кабылдадым да. Жапжаш врач кабагым кашым дебей тастайып турат да, бүт кыргыз элинин астында бир уялып да койбой турат. Мына бет деген калбай, бет деген бетон болуп калган врачтар иштейт экен да, бизнес центр болуп калыптыр ал жер. Мен ошону бүгүн, эй, министр, сүйлөгөнгө эмеңиз, моралдык укугуңуз жок деп айтайын деп келгем. Чынын айтканда, бир жапжаш мугалим, эме, врачы. Чынында мына биз баягы бүгүн мына берген маалыматты эми 6000ден ашык жылда деп ооруйт деп жүрөт, андан да көп, 10 000 деген киши онкологиялык оору менен ооруп атат. Ар бир семьяга кирип келди бул ооручу. Боор оорусун алгыла, бөйрөк оорусунун рагын алгыла. Бул бир апаат болду, бул бизге бир согуштай болуп кирип келди да рак бизгечи. Мен могу профилактика деген нерсени дайыма айтып келем да, Эдил Жолдубаевич, оорунун астын алалы, профилактика. Мына миллиард миллиард акча кетип атат. Биринчиден, мамлекетке, бюджетибизге, экинчиден, элдин өмүрү. Мына жылына 3,5 миңден өлүп атат дейт, андан көп өлүп атат керек болсочу, андан да көп. Бизге могу статистикага түшкөнү, түшпөгөн канчасы айыл жеринде, билесиздерби? Врачка келбей отуруп эле, бүт төртүнчү стадия болуп туруп эле, отурган жеринде эле томолонуп каза болуп калган кара картаңдарыбыз көп болуп атат. Аларды караган да эч ким жок, аны текшерген да врач жок, профилактика жок. Ушуну айтсаң эле жана сүйлөгөндүн оозу жаман болуп атабыз да. Чынындачы, душман көрүп калат ошол министрлерчи. А элибизди кырып алабыз ушинтип отурсакчы. Бул кырылып атат. Анан 119 000 менен пара менен кармалып отурат. Бул эмне деген жаш врачтарыбыз? Ар кандай жооп берди да, жалган, жашык. Айсырахан Ишеновна, сөзүңүз оозуңузда. Азыр мына маалымат келди, Алымкадыр Бейшеналиев жумушунан бошоду деген келди. Мен кечирим сурайм. Эми ушул жети өлчөп бир кескилечи, айланайындар ай. Эки жолу келди. Мен ушул жерде отуруп президентке кайрылдым эле, күндө алыңызчы иштей албаса депчи. Эми экинчи жолу алып келгениңерде болбогон. Мына кечээ президентти сатып отурат да. Ай, бул эмне деген команда? Рахмат.